Бисмилла деп биз төртүнчү кабатка чыгып келдик. Угловой эмес, ремонту толук жакшы деп айтканга болот. Киргенде эле холл, зал кенен. Бул жакта болсо кышкы кийим, жайкы кийим, көрпө төшөк, майда чүйдө салганга толук кенен. Мына жерде шкафтарды уюштуруп коюптур. Бул ушу турушта калат. Сырткы эшик темир эшик, бронь эшик. Бул жак болсо жуунуп турган бөлмө. Оң тараптан ашканадан баштайын. Мына мебелдерди караңыздар, сонун кылып коюптур. Суу, свет, газ, отопление бүт баардыгы центральный. 2015-жылы бүткөн. Квадрат метри 69 квадрат, 63 квадрат, 63 квадрат метр. Акчасы болсо 69 900. Түшүп берүү жолу бар. Одобрение алгандар чалсаңыздар болот. Бул жагы болсо ажаткана, айлана тегереги толук кафелденген, ремонтко муктаж эмес. Дагы бир жолу айтып коеюн. Мына мебелдер калат. Бул жагы болсо негизги зал бөлмөсү, конок бөлмө десек болот. Мына обойлор жакшы, люстралар жакшы, терезелер пластик, отопление бар, бүт баардыгы жакшы. Көрпө төшөктү алып чыгып кетет. Мына, бөлүшүп койсоңуздар болот аламын деген ага эне досторго. Кийинки бөлмө, бул жагы болсо спальный бөлмө болуп калат. Спальный бөлмө, бул жакта мебелдердин айрымдарын алып кетет, сүйлөшөсүздөр. Көрөрман, одобрение алгандар чалыңыздар, анан албагандар кыйнабаңыздар. Одобрение алгандар ипотека жолунда сүйлөшсөңүздөр болот. 63 квадрат метр, акчасы болсо 69 900. Бул жагы болсо жуунуп тараныч бөлмө, аристон коюлган, айлана тегереги кафелденген, ысык суу, муздак суу бар, кир жуучу машина калат. Кенен, угловой эмес. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Сизге буйрусун, сизге насип кылсын. Ош шаары, Авиценна 20А дарек, өзү беш кабаттан турат, төртүнчү кабатта. Балдар ойночу аянтча бар, угловой эмес, машина койгонго жай кенен. Мына мектеп. Азыркы эки бөлмөлүү батирдин дарегине токтоло турган болсок, Авиценна 20А дарек болуп калат. Мурдагы эски Канеке ресторанынын эле арты. Мына Ош Электро, Бакай банк, мына Ошский район. Ошский райондон өтүп эле келгениңизде оң тарапта Ош Электро менен Бакай банк, анан Айыл банктын ортосунан кирип барасыз. 200 метрге оңго киресиз. Авиценна 20А, бул жагы ХБК, Кара Сууга түшүп кеткенге абдан ыңгайлуу. Мектеп, бала бакча, маршруттар, такси.